Европа биримдигинин чек араларды башкарууга көмөктөшүү программасы долбоорунун Же-Бомка 9 фазасынын жыйынтыктоо иш-чарасы 15 сентябрда Бишкек шаарындагы отелдердин биринде болуп. Бул конференция Рига, Брюссель, Вена, Ашхабад, Бишкек, Душанбе, Нур-Султан, Ташкентте да онлайн видео көрсөтүлдү. Это чрезвычайно важно. Я призываю вас обсудить вопросы национальной политики и процедур. Европа биримдиги Борбордук Азиядагы 5 өлкө менен кызматташууну улантарын жана Ооганстан Ислам Республикасын кийинки 10-чү фаза программасында камтылганын айтты. Европа биримдик менен Борбордук Азия кызматташтыгынын жаңы стратегиясынын принциптеринде айрыкча коопсуздук маселесин чечүү эле эмес, ошондой эле соода саттыкты өнүктүрүү үчүн Ооганстанга чейинки аймактык кызматташуу аракеттерин жайылтуу потенциалын толугу менен эске алып, Евро биримдиги 2020-2025 жылга 21,75 миллион евро бөлүп берерин айтты. Чыгара кызматтын колдоого көптөгөн көлөмдө иштерди жүргүздүк. Маселен, ал иштерди күчтөп эле койбостон, ошондой эле диалогторду жүргүздүк. Дагы белгилей кетүүчү жагдай Кыргызстан Республикасына Европа биримдиги COVID-19 пандемиясына байланыштуу көптөгөн жардамдарды үзбөй берип келдик. Аталган жыйынтыктоочу конференция жылдын башында тагыраагы март айында болмок, бирок белгилүү себептер менен ушул күнгө жылып калды. Конференцияны Евро биримдигинин Борбордук Азия боюнча атайып өкүлү Питер Буриян ачып, жүргүзүлүп жаткан иштерге өз басын берип, туруктуулукту камсыз кылуу үчүн өнөктөштүктүн маанилүүлүгүн белгиледи. Конференцияда Борбордук Азиядагы өлкөлөрдүн тышкы иштер министрлиги, ички иштер министрлиги, чек ара, миграция жана фитосанитардык кызматтардын делегаттары улуттук укук коргоо органдарынын потенциалын жогорулатуу, чек араны көзөмөлдөө жана долбоордун натыйжалары тууралуу сөз болду. Мы рады также приветствовать наших коллег из МИД Латвии, специальных представителей Европейского союза по Центральной Азии, господина Питера Буриана, а также уважаемых представителей стран-участниц Бомка. Ал эми мамлекеттик чек ара кызматынын төрагасынын орун басары Курманбек Исаков Евросоюздун БУМКА программасы 9-чү фазасын жыйынтыктап, 10-чү фазадагы сунуштарынын бири Кыргыз Республикасынын көзөмөл өткөрүү жайларында өзгөчө сырткы чек арага көңүл буруу экенин белгиледи. БУМКА 10-чү фазасында өзгөчө көзөмөл өткөрүү жайларында, Кыргыз Республикасынын көзөмөл өткөрүү жайларында өзгөчө сырткы чек арада, внешняя граница деп коет. Ошол жака көбүрөөк көңүл буруп атабыз. Түштүк региондо көзөмөлдөрү өткөрүү жайларында аларды окутуп, жаңы оборудованиялар менен иштегенге үйрөтүү боюнча. БУМКА программасы Борбордук Азияда 2003-чү, тагыраагы 17 жылдан бери иш алып барып келет. БУМКА 9-чү этабынын жалпы максаты Борбордук Азияда чек араны башкаруунун эффективдүү натыйжасын жогорулатуу, миграция маселесин жөнгө салуу, сооданын мобилдүүлүгүн жеңилдетүү, экономикалык өнүгүү жолдорун реформалоо жана ошондой эле чек арага байланыштуу программалар кирген.